Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен Кошалиев Рахманали. Бүгүн 7-апрель, 20-жыл. Алла Таалама чексиз мактоолор болсун, анын пайгамбары саллаллаху алейхи вассаламга салам салаваттар болсун. Мен ушул карантинден пайдаланып, ушу кыргыз элиме кайрылып кетишти туура таптым. Алла Таалама чексиз шүгүрлөр болсун, ушунчалык бизге карантин кылып, ушунча ооруну жиберип койгонуна. Бул сөздөн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: «Башыңарга иш, мүшкүл иш түшкөндө шүгүр кылгыла, шүгүр кылсаңар, мен жакшы нерселерди берем», — деген. Шүгүр кылышыбыз керек, ушунун аркасында жакшылык бар, кудай кааласа. Ошон үчүн, кыргыз элим, настроение болбой, ушу жакшы жашаштыкты ар ким өзүбүздү тарбиялашты неме кылышыбыз, колго алышыбыз керек. Алла Таалама чексиз шүгүрлөр болсун, ушунчалык мечиттерди жаап салды, миңдеген мечиттерди жаап салды, ушуга шүгүр келтиришибиз керек. Азыр миллион миллиард, дүйнө жүзүндө миллион миллиарддаган мечиттерди ачып салды. Кайсы мечиттер бул? Үйлөрдү мечит кылып койду, квартираларды мечит кылып койду. Ушул мечитибизде ушу баардыгыбыз азыр карантинден пайдаланып, баардыгыбыз толук кандуу үйлөрдө жашап атабыз, квартираларда жашап атабыз, бала чакабыз менен чогуу болуп атабыз, колу коңшулар менен чогуу болуп атабыз. Ушундан пайдаланып, ушул шансты кетирбей, мынакей бул карантин бир ай болобу, 15 күндө болобу же нары жагына дагы узарып кетеби, ушунда амал кылып калышыбыз керек. Мусулман калкыбыз, урматтуу туугандар, урматтуу ака укелер, карындаш эжелер, ушундан пайдаланып калайлы, сүрөлөрдү жаттайлы, орозо тутайлы, напил орозолорду тутайлы, орозого даярданайлы, үйдө жамаат менен намаз окуйлу. Мен ушуну элимен суранып кетем. Мен Москвада иштедим, Новосибирде иштедим, Тюменде иштеп келдим, Питерде иштеп атам. Азыр ушул тапта, азыр иши жок отурабыз. Ошо иштеп атканда кыргыз болобу, өзбек болобу, мусулман болобу, иши кылып намаз окуйсуңбу деп мен көбүнөн сурасам, намазга чарабыз жок, кол бошобойт, ишибиз бар, эртең менен эрте кетебиз, кечкурун кеч келебиз, иште окуй албайм, иште шарт жок деген шылтоолор, жалаң ошондой шылтоолорду көп угам. Урматтуу россиялыктар, силерге айтарым: азыр квартирада турасыңар баардыгың, ушундан пайдаланып, буну Алла Таалам бизге подарка кылып берди десек эм болот. Ушуга ыман келтирип, Алла Таалама ибадат кылып калайлы, туугандар, намаз окуп калайлы, намаздын кемчиликтерин оңдойлу.